Сыздан Тажибаевқа кейін кеметкештерді егіліп қалайыз. Азыр болса кезектеге жұп. Элдияр Джунусов. На қызыл бұрштан, қызыл чолоқ шым кейіп шыққан мұшкер. Элдияр Джунусов анын атандашы Улан Кутманов. Ал көп бұрштан шықты әлбетте. 2 мушкер даяр, демек на алғашқы раунды баштадық. Элдияр Джунусов 1986 жылы берілген, мына қызыл кейімше мушкер жана бир топ тажрыйбалу Ош шаарынан болот. 1 метр 77 сантиметр бойын ұзындығы. Бұлар беттеш отқан салмақ 66 килограмм. Бұға чейін 2 профессионалдық беттеш өткеріп, 2 өсінде тең жеңуші аталған. О, тізе менен соққы. Шонтеп Элдияр Джунусов азыр бұтқа керіп келгенде әрекет жасатат, жана мойнын алдырып, жоқ, бұл жерден башын шығарып кете алады. Ошентип атандашым үстіне чыгып алды. Элдияр Джунусов Легион Ош спорт клубының өкілі болуп эсептелет. Кутман Уланов болса, азыр далысы менен жерде. Жана азырынча коргоонуу аракеттери менен алектенип атат. Маманский деген кайман аты бар, эмнегедир Кутман Улановта бул 1996 жылы төрөлгөн, элдерге караганда туп-тура 10 жашка кичүү. Ысык-Көл облусундагы Маман айылынан болот. Бул Кутманов Улан, ошондуктан бул мушкерди Маманский деп коюшат. 1 метр 78 сантиметр, салмагы 66, андыктан 2 мушкердин бою дээрлик бирдей. Жана бирде баш сөөктү көздөй, бирде ылдыйкы жаакты көздөй соккулар. Азыр мына дагы тулку бойго менин оюмча азыр кабырга тарапка соккуларды Элдияр Джунусов узатып атат. Кутман Уланов болсо WEF Selection турниринде, ошого тандап алуу турниринде жеңүүчү аталган. Буга чейин бокс боюнча спорттун чеберлигине талапкер тренери Назарбек. Мына Назарбек деген башыктыруучунун кол астында машыгат. Азыр мына бүйрөк тушка, ой-ой-ой, сериялуу соккулар ызап атат. Бул өтө ден соолукка зыян болуп калышы ыктымал. Ошондуктан позициясын Кутман Уланов өзгөрттү. Орунан туруп кетти азамат. Өтө шамдагай. Мына бүйрөк тушка бир топ сокку жеп алгандан кийин өзүн ыңгайсыз сезип калган окшойт. Ал учурда тескерисинче Кутман Улановтан дагы соккулар иш жүзүнө ашып атат. Мына лоу-кик, бул бокс спортунун түрүнүн өкүлү болгондуктан мүмкүн ушул кол менен соккулары таасирдүү болуп чыгабы. Эми биринчи номер менен Кутман Уланов иштеп баштады. Экөөнүн ортосунда 10 жаш айырма бар экен. Эсиңиздерге салабыз, чындыгында мына көк мээлейчен мушкер кызыл кийимченге караганда 10 жашка кичүү. Бирок спорт албетте жашты тандабайт. Болгондо да экөө тең. Мына биринчи раунд эле чарчап чалыга түшкөндөй көрүндү. Соккулар да өзгөчө. Элдияр Джунусов анын кыймыл аракеттери байкап көрө турган болсок, көбүнчө кыймыл аракеттери профессионалдуу түрдө эмес, инстинкт менен көбүрөөк беттешкен мушкерлерин катарына кирчүдөй. Жана Элдияр Джунусов көбүрөөк упай алгандай сезилип атат. Дагы мына тизе менен башты өтү көздөй. Охо, ушул сокку менин оюмча, ой, ушул тейкдаун өзгөчө болду окшойт. Элдияр Джунусов башы менен жер сүзүп жыгылды. Бирок анын бактысына атандашы Кутман Уланов өзүнө жакын турат. Ошондуктан аны сериялуу соккуларды узатпай өзүнө жакын кармап калганга мүмкүнчүлүк алды. Тулку бойго сокку. Башты өткүзүүдөй мындагы соккулар узатылып атат. Кутман Уланов тараптан ушул дагы бир ыкмалардын бири. Атандашка жакын барып жабышып албастан алыс туруп алып, ушундай сериялуу эмес бир нече 1-2 соккуну узатып коюп беттешти андалар улантуу. Азыр мына бири биринин буттары аралашып калды. Эми бул абалдан чыгып кеткенге Кутман Уланов аракет жасайт. Экөө тең бири бирин бутун кармады. Жок, Элдияр Джунусов
Кутман Улановтың бұтын қармап тұрат. Азырына бұрылып елді дағын. Башы бұл жерді ашық болғаныменен бұтын қайрып қойып жатқандықтан башты өткізді соққыларды ұзата алған жоқ. Еми тескерсінше Кутман Уланов өзі далысыменен жер жұттап жығылдыле. Оқия ұшыншалық батынып отыр. Елдиярдың мен ойынша физикалық даярдығы өте мұқты емес сияқты. Бұты оғыр демалатат. Сәлбетте, егер де сен физикалық даярдың жақшы ұлғысы 5 минут мұндай интенсивді, мұндай жақшы жоғырқы ұландықтағы әрекеттерді аяғына шығару өте қиым. Бірінші раунд. Алдыда дағы 2 раунд бар екен. Өзіндірге салауыз. Біз болса, демек, жен үшін анықтай тұрған үшірға келіп қалдық. Мен ойынша мұндай болса, Елдияр Жұмысов баштар тоқшайды. Бұл көрелі. Дал ұшындайында. Кутман Уланов беттешті Улан тудан баштартты. Ағечілесер.